Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, алыс жакындан көрүп жаткан биздин катталуучулар, туугандар. Бүгүн сатууда беш кашка бар, туугандар. Төрт бутак, узун кашка, өспүрүм, туугандар, 2 жашка толуптур. Азыр маалыматын алабыз. Өмүшке, кунан боюнча айтыңчы. Кунан боюнча Бишкектен келди. 2 жума болуп калды. Жашы 2ге толгон, а? 2ге толду. Бул порода кандай бул? Атасы Россия, энеси Бишкектин эле бээлери деди да эгези. Россияттын баласы экен да, энеси кыргыз экен да, аргын болуп калат экен. Бастырыңчы, өмүшкө, көрөлү кунанын базыгын, жүрүшүн. Ногу о деген, сол жамбашында таврозу бар экен. Өтө. Минги болгон, болбогонбу? Минги боло элек э. Азоо жылкы экен да, али үйрөтүш керек экен, туугандар, мына. Жемге эм. Чум кара. Бастырыңчы, арка жактарынан көрсөтөйүн. Чатка аяк, мына соорулары дагы кенен экен, туугандар. Өмүшкө, тайдын ден соолуктары жакшыбы, ичип жештери? Ичине жок. Буттары таза э? Буттары таза, өтө корсуу. Туяктары өсүп калыптыр э. Төрт бутак экен жаныбар. Бою 1.47. Беш кашка. 1.47 бою э. Мына соорусун дагы жакындан көрсөңөр болот. Арка жагы. Мына кунандын толук көрүнүшү, туугандар. Моюн башы, ден соолугу баардыгы жайында экен өспүрүм. Бастырыңчы ылдыйга дагы бир. Мына буттарында айыптар жок экен, туугандар. Чолоңдогон, аксаган жерлери жок экен, таза экен. Мына алды жагынан карагылачы турушун жаныбардын. Мына көкүрөктүн да кеңдиктерин карагыла. Бастыра бериңчи, басканын көрөйлү. Узун, узунураак бастырып коеюн. Кайтарың. Минги болбоптур, туугандар. Бул өспүрүмдүн баасы канча, өмүшкө, баасын канча дейсиз? Баасы 135 000. 135 000 э? Бир аз кеми бар. Мына кабактарында. Кабак баштары зор. Эти жок, кургак баштан экен да э. Бул минги болбоптур э, бир аз азоораак экен. Азор. Үйрөтүш керек экен, туугандар. Өй, жаныбар. Машалла, туугандар. Өтө сонун. Беш кашка издегендер болсо, ушундай чуң кара, туугандар. Мына көрсөңөр болот экен. Мингини өзүңөр тарбияны келтирип алат экен. Жакшы карап. Баасы 135 миңге коюлду, туугандар. Дареги Аксы район, Кербен шаарында. Биз Өмүш акенин номерлерин калтырабыз, туугандар. Доставка баардык региондорго, за граница баардык жагына бар.